Кыямат күнү кайра тирилүү, ушуну акылга салса, адам болбойт. Себеби акылга салса, көп нерсе болбойт, кыйын. Ошондуктан эмне дейбиз? Айтылды, болду. Бир акын адам айткан экен да: жакшылык кылсаңыз, албетте, жакшылык көрөсүз, жамандык кылсаңыз, жамандык көрөсүз, ишенбейсизби, кылып көрүңүз деген экен. Бейиш дагы бар, тозок дагы бар, ишенбейсизби, өлүп көрүңүз деген экен. Өлүп көрүп ишенген өтө чоң риск болчу. Капырлар бүгүн канча окуйт, угат, ишенбейт, койчу дейт. Бирок кыямат күнү барганда, көзү менен көргөндө эмне дейт экен? Я лайтани кунту тураба, э Алла, мен топурак эле болуп калайынчы деп. Себеби кыямат күнү мына жаныбарлар бар го, жаныбарлар тирилет. Мына букалар, кочкорлор тирилет. Дүйнөдө бир кочкор бир кочкорго зулум кылып койгон. Бир кочкор бир мүйүзү жок кочкорго зулум кылган, күндө эле сүзөт эле анычы, чөп жедирбейт эле. Кыямат күнү экөөсү тең келет. Аллах Таала дүйнөдө мүйүзү жокко мүйүз берет, бул мүйүзү барды сүзөт. Адилеттүүлүк болуп, өчүн алгандан соң экөөсү тең топуракка айланып калат. Ошондо капырлар айтат экен: я лайтани кунту тураба, алла, мен да топурак болоюнчу, мен да. Жок, болбойт. Ошондуктан эми кандай болот экен, эми барсак көрөбүз деп жүргөн кыйын. Андай дебеш керек. Хак бул, чындык бул кандай.